Кутман күн, кыргызстандыктар. Барыңар күтүп атсаңыздар керек. Биз бүгүн бийликтин чакыруусу боюнча Кемпирабад, негизи эле кыргыз-өзбек чек арасы боюнча жыйын болот деп чакырышкан. Көчө ошол жөнүндө көп талкуулап, бүгүн кирип чыктык. Көптөгөн активисттерибиз ачык болбогон үчүн кире албайбыз деди. Анан баягы эмне эле силер көп сүйлөйсүңөр, силерди чакырып атканда эмне үчүн барбайсыңар деп айтпасын деп биз бардык. Анан ошонун жыйынтыгын бир сыйра силерге айтып берейин дедим. Эң башында биз келгенде баягы өздөрү сөз сүйлөдү. Президент айтып берди, кандай кыйынчылык менен переговорлорду жүргүзүп атканын. Анан Ташиев айтып берди. Орто жеринде айтып аткан жерден ал айта баштады. Биздин ушундай Кыргызстанда аябай көп бузукулар бар. Алар маселени, картаны бир да жолу карабай туруп, бузукуларды кылат. Ошондой бузукуларды дейт, мен дейт, мамлекеттик жумушчу болуп турган үчүн эле турам дейт. Атак андай эмен болбосо дейт, мен жөн эле жанчып салат элем дегендейди айтты да. Анан биз баарыбыз күжүлдөп, манипуляцияң менен коркутуңду токтот деп баягы зал уже кыйкырып чыккандан кийин өзүнө келди. Садыр Нуркожоевич болду, бир ачууңду бизге мага бер деди. Анан ошентип жыйын башталды. Жыйын башталганга чейин биз жайылтканбыз. Азимбек Анаркулович ошол жерге барып, элдер менен сүйлөшүп, кайсы жерди алдың дегендерди аябай сынга алып туруп, мен бул кишини эмне дейт, улут аралык кастыкты жараткан үчүн мен балдарым иштейт, мен уже задание бердим деди да. Ошон үчүн жакынкы арада Азимбек Анаркуловичти же камайт, же бир нерсе кылат, күтсөк болот деген маселе да. Анан суроо жоопко келдик. Баарыбызга 2 мүнөттөн берди. 2 мүнөттүн ичинде мен өзүмдүн оюмду айттым. Оюм кандай эле? Булардын айтуусу боюнча, булар 1 сантиметр жер бербептир. Булар батыр экен да, бүгүнкү Кыргызстандын батыр экен. Булар 1 да сантиметр жер бербептир. Баягы тетияктагы талаш жерлердин баарын чечиптир. Кемпирабадтын алдындагы суунун алдында калган жерди 1965 жылы берилип кеткен дейт да. Эми ошолордун жомогун мындай раскладка кыла турган болсок, өзбектер билбейт экен да. 65 жылы ал жерди алганын билбейт экен. Анан бүгүнкү бийликке жалдырап ушул жерди берчи деп сүйлөшүп атышыптыр да. Ошондо бүгүнкү бийликтин айтуусу боюнча Кемпирабадтын алдындагы 65 жылы берилип кеткен өзбектин жерин биздин кыйын бийлик кайра бүгүн 19.000 гектар жерге алмаштырып атыптыр. Ошондой сонун жомокту уктук. Анан суроо бердик. Мен кудум суроомду ушинтип койдум да. Сиз компенсацияны жер алмашуу менен айырмалап албасаңыз, Камчыбек Кыдыршаевич жер маселесин чечкени барбай эле койгула деген маселени койдум да. Анткени себеби силерге дагы түшүнүктүү болсун. Компенсация деген сөз мындай. Элестеткиле, өзгөн өрөнүндө ушундай теп-текши суу келген жерде жанагы элге таанымал күрүчүн өстүргөн, жанагы кукурузасын өстүргөн эл бир күн эле тетиги тоонун аркасында жайгашкан Фергана долинасына суу керек деп жерди алып койгондо эле өзгөндүктөр отуруп калат экен да. Фергананын элин ойлойлук, жер берелик деп. Ошондо суроо көтөрөт. Биз 5000 гектар соонун жерибизди суунун алдында калтырдыңар. Биз эмне болобуз дегенде, урматтуу кошуна, бизге суу берип атасың. Сенин жанагы выгодаң бар да, жыл сайын ошол жактан тиги күрүчүңдү эккен үчүн выгода аласың, жанагы кукурузаңдын акчасын аласың. Ошону сен алышың үчүн биз сага тетиги жерден жер беребиз деп туруп, ар түрдүү жерлеринен берген. Көп учурларда ал суу жетпеген жер экен деп да биздикилер наразы болуп келген. Ошондо дагы айтып кете турган нерсе, 5000 гектар суунун алдында калган жердин ордуна булар 4000дин жетпеген, почти бир нече жетпеген беришет да, эптеп мына компенсация деп. Алмашуу эмес, урматтуу кыргызстандыктар, алмашуу боло турган болсо, өзбектер жинди эмес да. Уже алмашылгандан кийин алар уже давно эле Кемпирабадтын алды биздики билген жерди кылып алла демек. Бүгүн кайра мага ошол жер бериле деп кайра кыргыздын бийлигине жүгүнүп келбейт болчу. Ошентип компенсация менен жер алмашуунун ортосун түшүнбөгөн
кишилер бүгүн биздин жерди 1965 жылы эле берилип кеткен, а биз 1 сантиметрди берген жокпуз деп кулагыбызга момундай лапшаны илип дагы ынандырганга көндүрдү да. Ошон үчүн айттым, аяка барбай эле койгула дедим. Биз жинди эмеспиз дедик. Эмне кошунанын жерин 2 жолу саткан болосуңар. 65 жылы биздин бийлигибиз берсе, азыр силер алмаштырып атсаңар, бул эч кандай эмне акыл эске да сыйбаган нерсе. Бизди мындай жеңил желпи нерсе менен алдабагыла деп туруп, жыйынды биринчи эле мен ачып бердим. Айта турган нерсе, баягы биздин суроолорго алар жооп бермиш болуп атпайбы? Мен суроо деле берген жокмун, алардын жомогун уккандан кийин араң эле отурдум, баягы өзүмдүн оюмду айтып алайын депчи. Сыртың дагы кара, ичиң дагы кара, жаман кыз экенсиң деп аябай мага наразы болду да. Анан элдердин баары кыйкырып, жекеликке өтпөгүлө силер деген мамлекеттик кызматкерсиңер деп кыйкыргандан кийин анан токтоп калды да. А так ушу айттым, ооба мен ичим кара, мен ошондоймун, билип алгыла деп туруп, баягы акынеге айтышып алып келдик. Ал жерде канча десем бир 5тин 1 бөлүгү ошо оппозиция келсе, 4 бөлүгү бул рахмат, ушундай чыр-чатак болуп аткан жерибизди чечип бердик деген элдерди аябай көп алып келиптир. Прям баланча айыл, түкүнчү айыл деп жанагы чечилди деген жерлерден алып келишиптир дагы. Анан биз айтып атабыз, ооба тиякта чатак бар. Силер ошону эле чечкиле. Эмне үчүн чатак бар жакты, чатагы жок Кемпирабад суу стратегиялык жер менен чечип атасыңар деп момундай такадык. Момундай такагандан кийин ооба биз тиги спорный жерлердин баарын Кемпирабад менен чечтик деп. Бүгүнкү күндө бул эмнени билдирет? Өзбекстан бийлиги 21 кылымда эң бай, эң кымбат, эң маанилүү ресурстун алып калалык. Эртең кыргыздын бийлиги бизге бир нерсе кылса эмне кылат эле? Ошо жерди алып калалык деп бүт күчүнүн баарын ошол жака жумшашты дагы, өзүнүн ишин алдыга жылдырып кетти. Биздикилер болсо жанагы манипуляция менен өзлөрүнө жер саткын деген атка калгысы келбейт да. Булар деген неме экен да, мындай батыр экен да, мындай атка минип алган. Ага чейинки аталарыбыздын баары лох экен. Жерлердин баарын берип салыштыруу 65-жылы, а бул эки аябай биздин батырыбыз ошол 65-жылы кетирилген катаны чечип герой экен да. Бүгүн эле батыр буларды мындай эле ковердун үстүнө отургузуп алып, колубузга көтөрө тургандай эки жигитибиз бар экен да бийликтеги. Бирок ошол жыйында баягы биздин жанагы Кемпирабадты бербей келе бул стратегиялык дегендердин арасында мындай маселелер көтөрүлдү. Эмне үчүн келишимде силер эмне деп коет, жанагы суу сактагычтын суу түшкөн жагындагы платинанын жарымынан көбү биздики жөнүндө бир дагы жерден айткан жоксуңар. Эмне үчүн ошо платинанын үстүнө салынган 2 заңгыраган ГЭС биздин жерге салынган, а 91-жылы ким кайсы жерде болсо ошол менен калсын деп ал бизге өткөн. Макул, аны деле биз тартып албай эле коелук. Жанагы азыр айтып атат да, жерди биз берип салсак, суу алардыкы, жер алардыкы, анан биз биргелешип иштейбиз дейт да. Эмне үчүн силер ошол биздин платинаны, биздин жерди жана биргелешкен компанияга киргизип туруп, биздин үлүш катары чогуу иштетелик дегенге барбай атасыңар деп, ошо биз тарап жактан баргандардын баары кадимкидей эмени койду. Даже жанагы 19,5 гектар жер деген бул платина биздики да. Ошол жакты берип салып атпайбы? Ал жерди берип салгандан кийин уже бүттүк платина омин болуп кетип атпайбы? Бир дагы договорда платина кетип атат, ошол жакта ГЭСтер кетип атат деген жок. Биздин кызыкчылыкты коргогон эч ким жок. Бүгүнкү биздин бийлик Садыр Нуркожоевич менен өзгөчө тиги Камчыбек Кадыршаевич бул деген Өзбекстандын бийлигинин адвокаттары болуп аптыр да. Бул тигиндей, бул мындай. Анан ал биздин жер болчу да, платина биздики болчу да деп бир кыз жөнүн чыкылдады. Биз ошо жерге барып платинанын жанына барып ап деген сүрөткө түшүп, биз мына 94-жылы ошонун түбүнө барып ошентип жүргөнбүз десе, азыр зато басып бара албайсыңар. Ошон үчүн басып бара албай турган эмеңерге эмне анча тытынып атасыңар дейт да. Бүгүн биз басып бара албаганга күнөөнү бизге коюп атат да. А на самом деле платина биздики. 2010-жылы убактылуу бийлик
ошо жерге барып силердин документиңер жок, биздин документтер мына деп туруп, жанагы мен биринчи 100 гектар берейин деп, анан 50 гектар берейин деп, а көрсө ал жерде биздин заставабыз бар экен деп айткан сөзү бар эмеспи Ташеевдин? Кудум ошол заставаны 2010-жылы убактылуу өкмөт өзүнүн документтери менен тастыктап, бул биздин плотина, бул жер биздики болчу деп туруп, ошо жерге заставаны коюп койгон. А Камчыбек Кадыршаевич ал жөндө билбей эле 100 гектар берсем болот бекен, же элини берсемби, апей билбей калган турбайбы, анда 19,5 деп, ошол 19,5 гектар жер бул стратегиялык аябай мааниге ээ, плотина бизге тандык экенин билгизген маселе да. Ошентип плотинага кире бериштеги 19,5 гектар жерди, жалпы суунун алдындагы жерди берип атып, жок анын баары уже мурун эле берип кеткен, биз эч кандай жер саткыч эмеспиз, биз ушундай кыйынбыз деген нерсесин бүгүн бизге жомоктуу айтып берип, ошо жердеги толтура кишилерди чакырып келип, рахмат Садыр Нуркожоевич, 30 жылда болуп көрбөгөн маселе чечилип, биз ушундай рахат, жакшы биягыбыз жылып отурат деген жыйынга барып келдик. Эми мен ойлойм, жыйын берип, ар бир пункт боюнча бул бийликтин калпын ачпасак, мынтип акырын кыйылтып баштады да, элди бөлүп, кастыкты жаратып, калпты айтканыңардын баарын камайм деп, колундагы жана УКМК деген камчысын алып чыгып алып, бизди коркуткусу келет да. Бүгүн камалсак дагы бул эртеңки биздин стратегиялык. Мен деле мына курултайга баргандачы, диги Куршапка жете элек Жалал-Абадтан Өзгөнгө кетип бараткан жакта, бакайып көрүнүп турат диги Кемпира водохранилищеси. 900-чү диагональ дегенди прямо алты айылдарга чейин кирип барат экен. Элестеткиле, бизди Ош менен Жалал-Абад эки областты бириктирген жалпыдан жалгыз жолдун аябай чоң протяженностунда Кемпирабад жатат экен. А суу деген бул дайым эле стратегиялык объект болуп келет дагы. Сууга минтибесин, тигинтибесиңер деп туруп, биз кепилдик беребиз дейт. Булар деген курчабайт дейт. Совет доорунда кепилдик алган каналын курбаса, суулары биздин үйлөрдөн чыгып, өлгөн кишилерибизди көмө албай калып атканда дренажды курбаган өзбек бийлиги, Ташиев менен тиги Садыр менен сүйлөшпөдүм эле, ошон үчүн мен аткарам деп чыкмак беле. Ким кепилдик берет? Мен деп коет. Анын кепилдиги бизде вообще Кыргызстанда даже 5 жылга кепилдик берген, 3 жылда, 2 жылда бийлик кетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн бүгүнкү күндө эки дос кол коюп кое турган болсо, Садыр Нуркожоевич, биз бул жерди больше эч качан ала албайбыз. Бул уже мынакей кол коюлган деп туруп, ошол документти бизге 65-жылкы документ эмес, 75-жылкы документ эмес, мынакей деп туруп, ошол документти биздин бетибизге чаап туруп, биз уже больше эч качан бул жерди ала албайбыз. Бул биздин Жалал-Абад менен эменин тиги ортосуна прям жүрөгүбүзгө чейин да бычак сайылгандай кирип кеткен жер да, суулуу жер, текши жер, күрүч эмете турган жер. Анан азыр өзүңөр көрүп атасыңар, тиги эки бири-бирине жакын эл согушуп аткан жактагыдай болуп, биз дагы бөлүнсөк жакшы болот эле деп, бизде деген аябай көп башка өзбек улутундагы кишилер жашаган жерлерге чейин прям такап барып атабыз да. Бүгүн тиги тоодо кетип бараткан биздин чек араны биз стратегический жолдорубузга жакындап, эл жашаган жакка жакындатып бергенибиз, эртең ошо жердеги эл менен малыбызды сугара албай атабыз, тигинте албай атабыз деген чыр чатактарды алдыга балдарыбызга, неберелерибизге салып кетип атканы ачыктан ачык болот. Бул жөндө баары жөндө айтабыз. Ошон үчүн көп кишилер деген койчу, баштабачы деп өзлөрүнүн айылында жашап атып эле мындай буга маани бербейт да. А чын-чынына келгенде бул деген Каркырага караганда дагы, Үзөңгү ушка караганда да күндө түштүк түндүк деп өтүп аткан жакта кошуна элдин солдатын көрүп тура турган жерде. Ошон үчүн урматтуу кыргыз элим, алардын жомогуна ишенбегиле, алар өзлөрүнөн саткын деген аббревиатураны мындай 65-жылы берилген деп калпты айтып атышат. Компенсация деген бул биздин упущенный выгода, биздин жерибиз суу басып калып, эмне үчүн тоютубузду дайындай албайбыз деген маселелер үчүн жасалган. Андай болбой, жок, бул компенсация деген бул обмен боло турган болсо, 65-жылы эле өзбек бийлиги собственно эле жерди алып коймок. Канча деген даже мындай аныкталбаган жерлерди басып алып өзүнүн картасына киргизип коюп атат, а алмашкан жерди кантип эле картасына киргизбей бүгүнкү күнгө чейин Садыр Нуркожоевич менен эле Камчыбек Кыдыршаевичти күтүп аткандай эле сезилет да. Ошон үчүн бизге калп эле тиги лапшаны кулагыбызга илбей элге
туура маалыматты жеткизип, ооба биз жер саткычпыз, 5000 гектар жерди биз сатканга туура келдик деп айтып коюш керек. Өзгөндөгү спектаклдин уландысы коюлуп туруп, туп-туура Канекей айым, только ал жерде баягы өзүлөрү алып келген кишилер болсо, бул жерде ошо баягы бизге аябай сонун иш кылдың деген кишилерди баарын алып келиптир. Мен аларды деле баягы күнөөлөбөйм, анткени алар искренне айтып атат да, ооба бизди өзбек туугандар кубалап, ушинтип жерибиз чыр-чатак болуп аткан, ошон чечкениңерге рахмат деп атат. Но бирок эмне үчүн ала буканын жерин өзгөндүн жери менен өзгөндүктөргө минус, тем более өзгөндүктөргө деле эмес. Бул жерде мааниле башка да, бул жерде суу деген бул рычаг. Мен ушу суу, бул жердин асты бул меники, мына деген эки мамлекеттин ортосундагы тең ата болуп, биз аз болсок да, жерибиз аз болсо дагы, ушул рычаг менен биз тең ата болуп сүйлөшө турган куралды алмаштырып атканы бул абдан недальновидный деп коет го. Мунун артынан көрө албагандар да бүгүнкү эле күнүн ойлоп атат да, ой, популистический керек да, 30 жылдан бери чечиле элек границаны биз бүгүн чечип салдык деп айтууга керек болуп атат да буларга. Саламатсызбы, сиздин оюңуз кандай? Булар өзбектер акча алып алышканбы дейт. Балким, анткени себеби Атамбаевдин учурунда деле бизге бээр деп ушинтип сураптыр да, анан ой, мен кыргыз элимди билесиң да, булардан тынч жатпаган эл, эртең эле мени башымды алып салат деп макул болбой, Усубалиев деле, Сүйүнбаевдер деле ушинтип, кой, бул деген суулуу, бул сонун жерибизди мен берип кое албайм деп келишкен да. Ошон үчүн балким анысы деле эми колунан кармап алгандан кийин ооба деп айта албайм, бирок баары болушу мүмкүн, анткени аябай жөн эле алардын адвокаты болуп алганына караганда бул жерде бир нерсе бар да. Так, дагы ким дейт? Ой, жер берилген, садырды алдаса болот деп өзбектер алдап келишкен аны дейт. Албетте алданганы ачыктан ачык көрүнүп турат. Анткени себеби компенсация болуп 65-жылы эле алмашкан турбайлыкпы деп граница боюнча комиссиянын төрагасы айтып аткандан кийин түшүнүктүү да. Так, дагы кандай суроолор бар экен? Аз бир сырага мисалы дейт, Токтогул суу сактагычы мынча гектар жерди ээлеп турат, үчүн электростанция деп. Бүттү. Мен анан суроолоруңарга дагы бир сыра жооп берип коем. Барыңарга чоң рахмат. Жайылтып койгула, эл билиши керек, анткени себеби бүгүн эртең кол коюп кое турган болсо, бул жерди биз эч качан артка кайтара албайбыз. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн бекем туруп, ойлонуп, анан чыга турган жолу деле бар. Мынакей Армения менен Азербайжандын ортосундагы чыр-чатакты Бириккен Улуттар уюмуна кайрылып, чечип, азыр мына граница момундай болот, мындан ары өнүгүүгө кадам таштайлык деп атат. Биздикилер ОДКБ деп эле тытынышат да, ОДКБнын уже райы деле Таджикстанга бурулса деле тытынып ошо жакты карашат да. Бириккен Улуттар уюмунун 19 кейси бар экен. Значит, 38 өлкөнүн ортосундагы чыр-чатакты, көп жылдан бери созулган чыр-чатактарды барып, бүгүнкүдөй документтерди катпай, наоборот чыгарып, могул документ бар экен, тиги документ бар экен деп чечип туруп, эме мындай тынчтык орун алганда, ошон үчүн Бириккен Улуттар уюмуна кайрылсак, бул маселе, мен ойлойм, сонун биз жакка чечилип, стратегически важный жерибиз өзүбүздө калмак. Жакшы калыңыздар.